азыр бир эле журналист эмес, жалпы адамзатка, ар бир адамга маанилүү болгон темалар экен. Медиа жана пиар тармагында бүтүрүүчү өз ордуңду кантип табасың? Мына ушундай аталыштагы конок лекция ОШМУнун журналистика адистигинде билим алып жаткан студенттерге уюштурулду. Лекцияны Кыргыз Улуттук университетинин жарнама жана коомчулук менен байланыш программасынын башчысы Бегайым Максутова, окуу жайдын окутуучусу, стратегиялык эксперт Нурдин Султанбаев, Кыргыз Түрк Манас университетинин PhD докторанты Мерим Артышева окушту. Студенттерине дагы журналистика факультетине дагы ушу биз болгон тажрыйбабызды бөлүшөлү дедик. Теманы тандаганымдын эң негизгиси анткени бүгүнкү күнү студенттер бүткөндөн кийин каяка барат. Дүйнө жүзү баягы абдан бат өнүгүп жаткандан кийин биз студенттер рынокко бат даяр болушун күтөбүз. Мен өзүмдүн лекциям боюнча айтып кете турган болсом, жарнамалык коммуникациялардагы маданий код. Азыр өзүңөр билесиңер, биздин жарнама биздин жашообуздун негизги бөлүгү болуп калган. Ошондо биздин маданиятыбыздын чагылдырылышы кандай, ал кандай таасир этет жана анын кабыл алышы боюнча ушу лекция даярдап келдим эле. Катышуучулар медиага байланыштуу мындай жолугушуулар байма-бай уюштурулуп турушу зарыл экенин белгиледи. Себеби бул тармакта күн сайын жаңылануу болуп турат дейт. Конок лекциянын негизги максаты азыркы учурда журналистика жаштардын алдыда да кандай функциялар менен кошуп окутуш керек, ошол боюнча. Андан азыркы баарыңыздарга белгилүү болгондой, технология өнүккөн заманда, технология заманында кандай нерселерге биз даяр болушубуз керек. Бул жерде маалыматтын чындыгында аябай түрү көп экен. Бишкек шаарынан келген конок лекторлор окуу жайдын коомчулук менен иштөө жана жаштар саясаты боюнча проректору Нуржамал Мапаева, журналистика кафедрасынын окутуучуларынын жамааты менен да жолукту. Аталган кафедранын университеттеги маалымат жана коомчулук менен байланыш борборунун ишмердүүлүгү менен таанышты. Алдыда ОШМУда жарнама жана пиар адистигин ачуу Кыргыз Улуттук университетинин журналистика факультети тарабынан салтка айланып уюштурулуп келе жаткан Жоогазын фестивалын өткөрүү боюнча сүйлөшүүлөр орун алды. Эмгегин арналган биздин 3 ушу лекторубуз келип турат. Иш-чара жогорку окуу жайлар аралык байланышты, өз ара кызматташтыкты бекемдеп, билим берүү жана илим жаатындагы мамилени чыңдоо максатында колго алынган. Жарнама жана пиардын бүгүнкү күндө заман талабына аябай керек болгон адистик болуп эсептелип атат. Мына биздин студенттерибизге ушул жаатында пиар жөнүндө бир кенен бир лекцияларды окуп атышат. Мына бүгүн келген албетте мындай тажрыйба алмашуу, конок лекция биздин кафедрада мындай байма-бай өткөрүлүп турат. Журналистика адистиги түштүк боюнча бир гана Ош мамлекеттик университетинде гана бар. Учурда мында 100гө жакын студент билим алууда. Мерим Айтмаматова, Бигелди Абчапаров, ОШМУ жаңылыктары. $1 миллион тапканы